Assalamu alaikum урматтуу достор. Биз кече токтогон жерде Манас баянын уланталы жаңы кошулуп аткан жаңы бизге көрөрман болуп келгендер үчүн эскертип айтып кетейин. Дагы бир жолу кайталап биз Манас эпосун майдалап аңгеме кылып айтып жатабыз. Эмесе токтогон жерден улайлы. Ошентип кече биз Манас атабыз төрөлүп, Бай Жакып бабабыз той кылам деп сүйүнүп, элдин баарын чакырып, союшун дагы канча жерге кемеге казып, канча тамак, канча союш, канча байге сайгандарын бүт айтып берген. Эми ошол бүгүн той кызыды дейт. Күнүнө 50дөн жылкы союлуп, той кызып күрөшкө келди дейт. Күрөштөн Карасман деген калмактын балбаны чыгып, Калдар деген казактын балбаны аны жеңип, 6 жылкы бир төө алды дейт. Андан кийин Маңгулдан Чокон балбан чыкты дейт. Түрктөн Түгөлбай деген чыгып, аны жыгып, 5 сыйыр, 5 жылкы алды дейт. 6 сыйыр, 5 жылкы алды дейт. Андан соң Кытайдын Күнөс деген балбаны чыгып, ага түрк баласынан дагы бири чыкканда, муну да жыгып койбосун деп, баят күрөштү дагы, ошондой оюндарды дагы бир аз Жакып бай токтотуп, 2 күнгө ошол баягындай эр оюндары болбой калды дейт. Анан 2 күндөн кийин ат жабыш башталды дейт. Атка дагы бир топ баягы Кытайдын, Тыргооттун, Калмактын, Казактын, Түрктүн, Кыргыздын не деген гана аттар чабылбады дейт. 2 күн атты айдатып барып, андан 3-чү күн болгондо бери кое беришти дейт. Ошо жерде Кыргыздын эр багышынын аты Суркийик деген, эр багыштын Суркийик деген аты чыгып келди дейт. Ал баягы Жакып белгилеген байгенин баарысын ошол ат жеңип алды дейт. Анан байгени бергенде эр багыш айтты дейт: мен мунун баарын алганда каяка айдап кетмек элем. Андан көрө ошо 500 төөңдү берсең, 500 төөңдү айдайын, калганын анан жанагы 2 төөгө зар алтын арттың эле, ошону бер, ошондон эметейин да элдин баарына бөлүп берейин. Калганын ушул калсын силерде, элдин баары бөлүп алсын деп, ошентип эр багыштагы өзүнүн марттыгын көрсөтүп салды дейт. Ал эми 30 атка чейин салды эле, 31 атка чейин байге саянган экен. Көрсө 31-чи ат болуп, 31-чи байгеден Ак Балтанын Көк Чолок деген аты келди дейт, 31-чи болуп. Ага 6 кара 80 кой берди дейт, анысын айдап жөнөдү дейт. Ошентип той укмуш болуп, бүткүл Орто Азия, тиги нары жагы Кытай, бери жагы Алтай, ушунун баарына ошол Суркийик чыкты, баланча күлүк чыкты, түкүнчө балбан утту деп ушундай дуу болуп баягы тойдун таржымалы тарады дейт. Ошентип той тарап, той бүтөргө жакын болгондо, анан балага ат коюп бериңдер деп Бай Жакып Кыргыз менен Түрктүн мыктыларынын баарысын, түрк балдарынын мыктыларынын баарысын бир атайын бозу үй тиктирип, ошол жерге үстүлөрүнө тоң кийгизип, сарпай жаап, сыйын коюп туруп анан ошол жерге чакырды дейт. Манаска ат коюу аземи ошол жерде башталды дейт. Кыпчактын бай жигити келди дейт бул топко. Кыргыздан Элеман, Анжияндан Курткачал, Аргындан Каракожо, Аргын деген азыр казак боорлорубуздун ичинде жашаган уруу, Нойгуттан Акбалта, Ногойдон Эштек, Түрк уулунан Абдылда, Катагандан Мунарби, мына ушундай мыктылардын, жана да башка мыктылардын баары чогулуп, баягындай сый урматка бөлөнүп, андан кийин Жакып ошол уулду көтөрүп келди дейт. Чыйырды дагы колуна бир топ алтын зар алып, бир топ дүр дүйнө мата кечесин алып, чапанын сарпайын көтөрүп, балага ат коюп берген кишиге мына ошону тартуу кылабыз деп келип калды дейт. Жакып менен Чыйырды эми булар жакшы ат койсо экен, татыктуу ат койсо экен деп Кудайга жалынып турушту дейт. Анан баягылар отуруп балага ат издеше башташат. Көп ойлонушуп, ары ойлонушту, бери ойлонушту дейт. Мына ошентип жатканда кайдан жайдан ким билет бир апапакай аса таяк көтөргөн ак сакалдуу бир карыя пайда болду дейт. Дуана. Мына ошол дуана кана балдарга
балага не деп ат койгон жатасыңар деп бүт барына суроо салып сураса, бүт барысы балага татыктуу ат кое албай жатканын айтышып, ойлонуп толгонуп калды дейт. Мына ошондо баягы аксакал аса таяк көтөргөн дубана элден уруксат сурады дейт. Уруксат болсо, ушул балага атты мен коюп берсем, эгерде көңүлүңүздөргө туура келсе, ушундай ат койсоңуздар деп, анан балага ат койду дейт. Баланын аты Манас болсун, ар балээден калас болсун, Кудай колдосун, элге кызмат кылган адам болсун деп баягы ат койгондо, ат дагы көпчүлүккө жакты дейт. Манас деген жакшы ат экен деп бардыгы омин кылды дейт, ыраазы болушуп. Баягы чыйырды сүйүнгөнүнөн баягы аксакалга колундагы тартуусун берди дейт. Ал эми жанагы дубана колундагы ошол тартууну мына мен алдым, айнанайын алдым деп, кайра мына бердим силерге деп элге таркатып берип салды дейт. Өзү кандай келген болсо, ошондой ың-жыңсыз жок болду дейт. Мына ушундай сырдуу адам пайда болуп, Манас атабызга Манас деп ат коюп, андан кийин сырдуу жок болду дейт. Мына ошентип Манас атабыздын аты коюлуп, той аяктап, арадан 8 жыл өткөндө Манас 8ке жашы толду дейт. Эми журтта жок, шок чыкты дейт. Көргөн баласын баягы кармаганын коркутканы болот дейт. Молдо кожо көрсө аларды коркутат дейт. Дубана көрсө буларды коркутат дейт. Аса таягын алып коет дейт. Кылам дегенин кылат дейт. Ошол барам деген жерине барат дейт. Дебир эч кимдин тилине көнбөйт дейт. Ушундай эркелиги дагы бар. Анан кийин ар нерсени баягы Манас Жакып атабызды кичине дүнүйө парас киши деп эдик беле. Бул колуна жамбы берсе, жамбыны алек саатта жок кылат дейт. Бу байлык бердиңби, колума бир нерсе бердиңби, акча тыйын бердиңби, пул бердиңби, алтын бердиңби, күмүш бердиңби карабайт дейт. Алек саатта жок кылат дейт. Анын кайдан келгенин да санабайт дейт. Мына ушундай барбалаңдаган бир дардаң байлыгы бар дейт. Бир туруп жиндилиги бар дейт, шоктугу бар дейт. Мына ушундай эч бир жерге батпайт дейт. Баяк колуна келген, мындай колуна тийген анча-мынча балдар жинне тийсе уруп коет дейт. Мына ушундай чоңоюп атат дейт. 8ке келгенде анан Жакып атабыз ойлонуп туруп, анан чыйырдыга кеп салып атат дейт. Бул балабыз колуна жамбы берсең, муну акча ордуна санабайт. Алтын берсең алтын дебейт, күмүш берсең күмүш дебейт. Дүйнөнүн да мындай маанисин билбейт, баркын билбейт. Бул кичине мындай тыңысын, дүнүйө дегендин баасын, баркын билсин, өзү барып бир нерсе тапканга көнсүн. Мына бул жерде Ошпур бар эле, Ошпур деген койлуу бай бар эле. Мына Ошпурга алып барып, муну малайлыкка салалы, козу кайтартып алалы. Ал жерде кичине тынсын, баягы дүнүйө окат деген кандай табылат, ушунун баарысын билсин деп Жакып чыйырдыга кеңеш салып турат. Муну азыр ушул жерден кое туралы дагы. Андан кийин Сагынбай атабыз ушул Манастын дегеле Жакыптын түбүн санап өтүп берген. Мына ошол жака бир аз көңүл буралы. Эми бул Манас атабыздын түбү Карахан абдан баягындай калыс, абдан чоң хан болгон дейт. Булар түбүнөн бери ушундай күчтүү адамдар дейт. Андан Байгур, Байгурдан Бабыр хан, Бабырдан Түбөй, андан Көгөй, Көгөйдөн Ногой, Шыгай, эң кичинеси Чыйыр болгон. Мына ошол эң кичинеси Чыйыр өзү жаш өтүп кеткенде, анын уулу, анын аялын Ногойдун ушул Жакып деген Ногойдун 4 уулу болгон. Ошонун Жакыбы Чыйырдын аялын ошого алып беришкен дагы. Анан Жакыптын баягы байбичеси өзүнүн аты Шакан болгон. Ал Шакан аты калып, кийин Чыйырды олтуруп, Чыйырда тагып кеткен. Эми Нойгуттун 4 уулу дагы өрт чыкты дейт. Булар Анжиян, Кашкарды, Самаркан, Букарды башкарды. Орол тоосу, Үркүттү башкарды. Алтай тоосун бүт алышты дейт. 40 руу Кыргызга баш болуп, Кытайга чейин барышты дейт.
түбөйдүн уулу көгөйдөн ошол Кытайга барганда дөөлөт кетти дейт. Ошол баягы тигил Ногойдун 4 баласынын ата бабасы ошол көгөйгө келгенде көгөйдөн кичине оомат кетип, ошол жерде баягы Кытайдан бир жеңилүүнү тартып, андан кыргыз чилдей тарады дейт. Мына ошол тараганда мындай нерселерди, маалыматтарды бизге Сагынбай атабыз айтып турат да. Ооганда 5 руу кыргыз калды дейт. Мына ошол 5 руу кыргыз ооган жергесинде калды дейт. Анан Бадахшанда дагы кыргыз бар дейт. Сагынбай атабыздын айтуусу боюнча мен сиздерге айтып берип жатам. Букардагы кыргыздар өз тилин жоготуп тажик болуп кетишти дейт. Урумда да түрк баласы бар дейт. Араб болуп кеткен да кыргыздар бар болду дейт. Ошондо арабтарга чейин кыргыздар таркалды дейт. Стамбулдун улугу да кыргыз дейт. Сагынбай атабыздын айтуусу. Кангайда да көп кыргыз калды дейт. Булар да калмак болуп ошол Кытай болуп кетишти дейт. Алтайда дагы түрк улуту дейт. Үркүттү дагы түрк балдар дейт. Кокон, Ташкент, Маргалаң, мына ушулардын баарысы кыргыздын балдары, түрктүн балдары деп Сагынбай атабыз маалымат берип кеткен. Мына ушундай улуу жерде, улуу эл ушул учурларда чачылган дейт. Ошол Көгөйдүн Ногой, Шыгай, Чыйыр, Бай деген баягы Көгөйдүн Ногой, Шыгай, Чыйыр деген 3 баласынан андан таркаган Ногойдон таркаган 4 бала, ал 4 баланын ичинде Бай Жакып ошол Манастын атасы болуп, Манас ошол Бай Жакыптын баласы болуп атат дагы. 8ке жашы келип, ал анан Опшурга койчу болуп барды. Мына ошол койчу болуп барганда ал жерде балдар менен кошулуп кой кайтарып жүрдү дейт. Bir günü koy kaytarıp жүрсө, bir börü gelip kayсы bir kozunu, koz kaytarıp atat da bul жаш балдар. Бирөөсү 11'de, бирөөсү Манас болсо 8-9'ga чыгып калган бала. Мына ошол козу кайтарып жүргөндө bir börü көрүндү дейт. Баягы козуну жара тартып эле көтөрүп жоңго салып, тиштеген бойдон бел ашып качып баратты дейт. Мына ошондо баягы Манастын жанындагы жигит кыйкырып, ой качты эле качты, кетти эле кетти деп, анын бөрүнүн жанына бара албай коркуп, чыйпыйы чыгып атса, Манас сурап коет экен. Бул бөрү деген эмне деп үйүнөн чыккан эмес, мен баягы эки жакты көргөн эмес. Десе, о бөрү деген ушул жейт, бул адамга кол салат, муну керек болсо, могу козунун баарын жейт, ушинтип жеп алып кете берет деп атса, конам, bundan эмне коркуп атасың деп анын бөрүнүн артынан кубалап барат экен. Баягы бөрү козуну тештеген бойдон белди ашып качып жөнөйт дейт. Анын артынан Манас калбай кубалап, баягы козунун каны менен кубалап барып, бир жерге келсе, баягы бөрү бир үңкүргө кирип кетиптир. Бир үңкүргө кирип барса, артынан баягы 9 жашардагы бала томпоңдоп кирип барса, ушундай бир 40 киши отурат дейт. Алардын баарысынан сурап атат дейт. Азыр эле менин бул жакка козумду көтөрүп бир бөрү кирип кетти эле. Ошол бөрү кайда турат десе, козу түрдө бир жерде бүт-бүтүн бойдон типтирүү байланып турат дейт. Анда тигил кишилер айтып атат дейт. Биз 40 жылтен деген болобуз. Балам коркпо, биздин сөзүбүздү тыңша. Козуң болсо мына бүтүн жанагы бөрү биз эле. Сен өзгөчө жаралган адамсың, өзгөчө жаралган баласың. Биздин сөзүбүздү тыңшап тургуның балам деп 40 жылтен Манаска кайрылып турган кези. Мына ушул жерден биз бүгүн аялдама кылып токтой туралы. Эртең кайра көрүшкөнчө аман туруңуздар. Эфирди бөлүшүп коюуну унутпайбыз.